Альянс партиясынын үгүт кербени Ордолу Ош шаарында уланууда. Партиянын талапкерлери шаардыктар менен жолугушуу үчүн улуттук драма театрга келишти. Чогулган эл альянсчыларды жакшы маанай менен тосуп алып, өздөрүн кызыктырган суроолорго жооп алышты. Өз кезегинде партиянын тең төрагаларынын бири Мирлан Жээнчороев келгендерге ыраазычылык билдирип, бийликке эмес, элге кызмат кылабыз деди. Чындыкты сүйлөгөндөрдү сындырып атат дегенде, сүйлөп койчу десе, мени тиги бизнесимне коркунуч жарашып калышы мүмкүн. Мага тура түшүнөсүң, мен сени колдойм, силер тура сүйлөдүңөр, бирок мен сүйлөй албайм, тура түшүн дегендер, кол кармап келип шырап кеткендер, бүгүн араңарга ар кандай мен бийликчил деген будан бата алып келдим деп, будан макулдук алып келдим деп төшкө кагып келгендерди дагы араңарга келип калды. Ошон үчүн биздин тандообуз бирөө. Биз ошол альянс биригибиз ошо парламентте башталган адилеттүүлүктүн негизинде, тайманбастыктын негизинде бир платформада болуп туруп, биз ошондо ушул альянс партияны ошол парламентте түптөп баштаганбыз. Биз ошондо аз болчук, бирок элибизге ишенгенбиз. Биз бийлик эмес, элге кызмат кылабыз деп туруп, бүгүн аны партияга айландырып, каттап астыңарга келип отурабыз. Биз уялбай келип отурабыз астыңарга. Ош шаарындагы жолугушууда партиянын тең төрагасы Жанарбек Акаев депутаттык ишмердүүлүгүндө жемкорлукка каршы күрөшүүдө чоң салым кошконун айтты. Бюджетке жемкорлордон акчаны түшүрүшүбүз керек. Мына ушундай результат жыйынтыктарды биз көрсөткөнбүз. Мына былтыр билесиңер, Бишкек менен Чүйдүн үстүндөгү абаны мурдагы өкмөт 700 сомго Казакстандык олигархтарга сатып жиберген. 700 сомго лицензияны. Билесиңер, биз бүт документтер менен далилдеп берип, лицензияны мамлекеттин балансына кайтартып, ошол өкмөттү толугу менен кетиргенбиз. Кече Акылбек Жапаров парламенттин сессиясында трибунадан айтты: "Жанар, сага рахмат" деп. 1 миллиард 900 миллион сомго сатты. Бюджетке түшүрдүк мына. Коррупцияга шектелген Раим Матраимов ГКМБга 2 миллиард сом төксө, андан бир аз гана кем, бир аз жетпей калды. 1 миллиард 900 миллион сомду биз накталай бюджетке түшүрүп бердик. Саясатта салмактуу орду бар. Алтынбек Сулайманов альянс конструктивдүү оппозициялык партия экенин билдирди. Ар кимдин өзүнүн көз карашы бар, бирок бир мезгилде алар биригип, чогулуп, альтернативдүү сунуштарды берип, өзүнүн кайчы пикирин алып, ошону ишке ашырыш керек. Алар бириге алыш керек. А тескерисинче бүгүн биздин оппозициябыз деген партиялар, биз ошолордун катарындабыз. Оппозиция биз деп менчиктегенге аракет кылып атышат. Айнанайындар, оппозиция өкүлдөрү биз менен сиздерден талаша турган эчтеке жок. Биз бир гана айткан сөзүбүздү так аягына чейин ишке ашыра турган болсок, ошондо чыныгы оппозиция болобуз. Өзүнүн кайчы пикири менен, өзүнүн көз карашы менен, өзүнүн багыты менен ошол багытын аягына чыгара турган күч биз деп өзүбүздү айта алабыз. Биз сиздердин аманатыңыздарга эч кандай кыянаттык кыла турган эмес, даже андай оюбуз болбошу керек. Алима Айсулуу Мамашева аялдарга жана жаш балдарга карата зордук зомбулукка каршы күрөш тынымсыз жүрүшү керектигин айтты. Изнасилование факторлор болгондо ушунча жүрөгүм ооруп, башка бирөөнүн баласы болсо дагы кайдыгер мамиле жасай албайбыз. Анткени бардыгыбыз энебиз. Анткени эненин жүрөгү ар бир бала үчүн бирдей деп ойлойм. Ошондой мен дагы жогорку кеңеште жөн отура албай, балдарды коргой турган мыйзамдарды жазып, аялдарды ушул зордук зомбулуктан коргой турган мыйзамдарды жазып, биздин ушул оорулар менен ооруган биздин жарандарыбызды жактаган, биздин онкология менен ооруган, гемодиализди алган адамдарыбызды ойлоп, ушундай көптөгөн социалдык маселелерге байланыштуу мыйзамдарды жаздым. Талапкер Эсенбек Ардиев болсо, суга суу жана таза суу маселелерин чечүү жолун сунуштады. Биздин кара сууда 2 зона болот, үстүңкү жана ылдыйкы деп. Биздин ылдыйкы зонабызда суга суу маселеси ар дайым бир проблема болуп келет дагы, анан бир чөлгө айланып калганда өтө көп жерлерибиз бар да. Буга дагы мына биздин Отсадыр каналынын мощностун 2 эсеге жогорулатып,
таза суу маселесин 100% болсо да 90-95% суга суу маселесин 90-95% чечсе болот. Мен ушул проектлерди, ушул жумуштарды алдыга коюп, жогорку кеңешке аттандым. Альянс партиясынан номерим 27. Рахмат. Альянстын катарында бараткан дагы бир талапкер Акылбек Мамыров буга чейин чет өлкөдө ишкерлик менен алектенген. Ал Кыргызстандын экономикасын өнүктүрүү жолун жакшы билет. Акыркы жылдары биздин мамлекетте саясат биринчи орунда болуп калды. Бул аябай өкүнүчтүү. Себеби көз карандысыз күчтүү мамлекетти куруш үчүн бир эле саясат жардам бербейт. Ушул чет өлкөлөрдө жашап, көрүп, алардын мыйзамдарын окуп, көп ойлонуп элем. Эмне үчүн ушул нерселер биздин мамлекетте кабыл алып, мамлекетибизди өнүктүрө албайбыз? Себеби ага толук кандуу мүмкүнчүлүк бар. Мамлекетти өзү эле багып койгону толук мүмкүнчүлүк бар. Ага бир эле шарт түзүп бериш керек. Бул шарт мыйзамдар аркылуу түзүп берилет.